Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta, twistin' dope, lean, and the Fanta. Credit cards and the scammers, hitting off licks in the bando. Legacies, family, wait and see the Ассалому алейкум, достор! Бүгүнкү видеороликте мен силерге кантип живой спортивный играларга ставка коюп, акча табуунун жолун көрсөтөм. Достор, бул жерде каалаган спортуңардын түрүгө ставка койсоңор болот, мындайча айтканда, живой играларга. Өзүңөр анан ошол видеону көрүп, күзөтүп турсаңар болот. Достор, бул жерде биринчи регистрация кылганда өзүңөр кай жакта болсоңор, ошону тандайсыңар. Если Кыргызстанда болсоңор, Кыргызстан өлкөсүн тандайсыңар. Достор, Кыргызстан бул жерде ылдыйракта жайгашкан, Киргизия деп жазылган, орус тилинде жазылган Киргизия деп. Азыр ошону таап, ошону коюп, «Зарегистрироваться» дегенин басабыз. Достор, бул жерде көбүнчө көп адамдар футболго коет. Если силер, достор, футболдон башка спорттан жакшы билсеңер, ошол каалаган спортуңарга койсоңор болот. «Зарегистрироваться» дегенин басабыз. Достор, бул жерде өтө оңой регистрация кылган, оңой. Азыр, достор, загрузка болуп атат. Мына, достор, бул жерде анан өзүңөрдүн эмайлыңарды обязательно жазасыңар, себеби силердин ошол эмайлыңарга пароль менен логиниңер барат, ал силердин жоголуп калбаштыгы үчүн. Достор, силерге азыр, достор, мен өзүмдүн эмайлымды жазып, «Выслать» дегенин басам, менин почтама пароль менен эмайл келет. Азыр «Выслать» дегенин бастым. Достор, «Логин и пароль успешно отправлены вам на почту» деп турат. Мага уже келди, достор, сообщение келди. Бул жерде өзүңөр номер счет менен пароль деген көрсөңөр, достор, ушул силердин логиниңер менен паролуңар болот. Мына, достор, сол жакта силердин номер счетуңар, оң жакта паролуңар болот. Ушуну обязательно сохранить этип алгыла, достор, бул силерге керек болот. Анан же болбосо бир блокнотко жазып алгыла, случайно телефонуңар же ноутбугуңар бузулуп калса, табыш кыйын болуп калат. Достор, анан бул жерде эмне кылабыз? Мен азыр өзүмдүн аккаунтума кирейин. Жок, достор, мен силерге азыр «Личные данные» дегенге кирип, өзүңөр жөнүндө толтурганын көрсөтүп коеюн. Достор, бул обязательно, себеби алсыз акча чыгара албайсыңар. Мына, достор, бул жерде аккаунт эмайлыңарды привязка кылып коесуңар. Ошол эмайлыңарды жазсаңар, «Привязать» деген эмайл бассаңар, достор, ссылка келет, ошону бассаңар болду. Анан, достор, бул жерде өзүңөрдүн данныйыңарды жазасыңар, 18ден өткөн болсоңор. Если 18ден өтпөгөн болсоңор, башканын данныйын жазасыңар. Достор, кимге 18 болгон болсо, анан ошонун паспортундагы сериясы, датасыны жазсаңар болду. Кем выдан, ким берген, ошол болду. Достор, башка эч нерсе кереги жок. Анан, достор, бул жерден силер акчаңарды без проблема чыгарасыңар. Достор, 100% акча 2-3 мүнөт ичинде чыгарып берет. Мен азыр, достор, өзүмдүн аккаунтума кирип, ошол ставка койгон жөнүндө көрсөтүп берейин, кантип койсо болот, кайсы командаларга койсо болот. Анан, достор, бул жерде телефондон да кылсаңар болот. Мен азыр ошону деле көрсөтүп, телефондон дагы ставка койгонду көрсөтүп берем. Мен азыр өзүмдүн аккаунтума кирем. «Войти», «Ваш email». Мен, достор, же болбосо номер счет, же болбосо эмайлды колдонуп кирсеңер болот. Мен азыр эмайлды колдонуп, өзүмдүн аккаунтума кирем. Так, меники уже чыгып калды. Пароль. Пароль жазгандан кийин «Выход» дегенин басып коебуз. Анан мен аккаунтума кирдим. Достор, мына бул жерде аккаунтума кирдим. Энди эмне кылабыз? Биринчи, достор, акча киргизгенди көрсөтөйүн. «Пополнить» дегенин басабыз. Бул жерде, достор, акча киргизүүнүн 60 түрү бар, каалаган түрү менен киргизсеңер болот. Мен азыр силерге Payeer менен киргизгенди көрсөтүп берейин. Мына, достор, электронный кошелек же болбосо категория менен тандап алып кылсаңар болот. Мен «Все способ» деп эле Payeerди таап, ошону менен толтурам. Мына, достор, Payeerге тандайм. Ушул жерден, достор, мен азыр болгону 100 сомго пополнить этем. Ушул 100 сом менен кантип көтөрсө болот? Ушул 100 сом менен 10 000ге чейин көтөрсө болобу, ошону сынап көрөбүз. Достор, мен ставка койгондордун отчетторуну өзүбүздүн WhatsApp группабызга. Жөнөтүп турам. Ошол группада силер кошулган жок болсоңор, достор, биринчи жолу көрүп жаткан болсоңор, WhatsApp ссылкабыз видеонун астында болот, ошону бассаңар, WhatsApp группабызга кошулуп каласыңар. Каналга жазылбаган болсоңор дагы, достор, каналга жазылып, колокольчикту басып койсоңор, кийинки видео чыкканда силерге сообщение барат. Достор, мына мен азыр ушул 100 рубльду подтвердить этем. Так, not found дейт, бирок мага акча түштү деп сообщение келди, достор. Payeerге «Оплата успешно переведена» деген сообщение келди. Азыр мен ошол сайтка кайтып кирейин. Бул жерде че-то бирдемкесин не то кылып атам мен. Так, назад басыш керек бул жерде. Назад, назад, назад. Мына, достор, ошол сайтка азыр кирип, телефонго каерден скачать этсе болот? Достор, мына балансым толуктаныптыр телефонго. Достор, сол жактан караганда үчүнчүсү, достор, мониторинг эмес, үчүнчү, телефон тандап, ошону бассаңар, бул жерде анан өзүңөр телефонуңарды тандайсыңар. Достор, Android же болбосо простой телефонго дагы скачать этсе болот. Достор, просто невозможный сайт да, достор, булчу профессионалдардын колунда болгон. Достор, мен азыр телефонумдан кирип силерге көрсөтөйүн. Мына, достор, мен телефондон кирдим. Телефондо ушундай болот. 1xBet скачать этсеңер, 1xBet деген болот. Мына, достор, телефондун интерфейси ушундай болот. Бул жерде баардыгы түшүнүктүү деп ойлойм. Популярный болуп аткан спорттун түрлөрүн көрсөтөт популярныйда, анан историяда историяны көрсөтөт. Live деген, достор, бул прямой эфир. 1x Games деген, достор, бул жерде силер оюн ойносоңор болот, бул азартный оюндар. Анан бул жерде, достор, күнүнө бир жолу бонус берет. Вращать бесплатно кыласыңар. Достор, мага 11 жолу бериптир, себеби мен кечээ акча чыгарган элем, бул сайттан көп акча чыгарган элем, ошондуктан мага 11 жолу бесплатный бериптир. Өзү негизи бул жерде бир жолу 24 саат ичинде берет. Достор, мен азыр пауза кылып баардыгын ачайын. Мына, достор, бирөөсү калды. Азыр ушуну вращать этип коюп, ставка койгонду көрсөтөм телефондон. Компьютерден деле ушундай болот. Азыр телефондон эле көрсөтөйүн дедим, себеби көптөр телефон колдонот экен. Достор, ушул жерден бонус түшүп калса силерге, «Бонусы» деген разделге кирип, мына астында болот, ошол жерден «Активировать» деген бассаңар, силер ошону колдонгон болосуңар. Ошол анан автоматически ошол играга кирип кетет, колдоносуңар. Ал жерде бесплатный ставка 1 еврого берет мисалы, анан уткуруп койсоң, жарымын кайтарып берчү бар. Түрү көп, достор, өзүңөр окуйсуңар. Мен азыр популярныйга кирип, ушул жерден ставка коюп көрөйүн. Достор, мына азыр ушул биринчидеге коюп көрөйүн. Достор, бул жерде спорт түшүнбөсөңөр, коэффициент азыраак койсоңор, 80-90% утасыңар. Достор, көптөр коэффициент көптөрөөк коюп алып уткурат бул жерде акчасыны. Мына, достор, азыр мен экинчи командага коеюн. П2 деген бул экинчи, П1 деген бул биринчи команда болот. 20 рубль коеюн. «Поставить» деген басам. Ошол П2 деген бассаңар, өзү ушундай чыгат. Анан сумманы басып, «Поставить» дегенди басасыңар. Энди, достор, дагы башка бир командага коюп көрөйүн. Ушулардын отчетуну мен өзүбүздүн WhatsApp группабызга жөнөтүп коем, достор. Так, дагы кайсы? Мына, достор, ушул 1-0 болгон команда, 1-0 болгон командага коеюн. Бул жерде дагы 20 коем, достор. Жеңип жаткан командага коем. Коэффициент аз болсо дагы, 100% утасыңар. Достор, мисалы, 100 сом койсоңор, 140 сом утасыңар, 40 сом пайда калат. Бирок, достор, 80-90% утасыңар бул жерде. Достор, главный, если 1000 сом салган болсоңор же 100 сом салган болсоңор, общий банкыңар коюп койбогула, бөлүп бөлүп командаларга койсоңор, ошондо акчаңарды бул жерден 100% жоготпойсуңар. Мына, достор, бул жерден акчаны чыгарыш үчүн «Вывести счет» кыласыңар дагы, каалаган түрү менен чыгарып алсаңар болот. Ошол, достор, каналга жазылгыла, кийинки видеого чейин көрүшкөнчө.